Асылбек Маратов, Эсенбек Кийизбаев. Келиңиздер анда. Асылбек Маратов, Эсенбек Кийизбаев. Ой, досум, кездештик бүгүн кайрадан, эми кечелиң анда дайрадан. Ой, арбагың Манас колдо деп, мынаң алдыңа келдим кайрадан. Улутум кыргыз ураанын Манас деп бүгүн бакылдап, анда бар болсоң экен кыргызын. Кемибесин дейт элем, ой, ар кимдин керемет күйгөн жылдызы. Эбиң аккан суунун өмүрүн агайын журтум тилешип, мына агабыз барып дүйнөдө таза суу болсун дече эле, ар бир кыргыздын жүрөгүн алганына дой күйүптүр. Ала Тоодон ак мөңгү ал ошол агып жатса, кыргыздын таза суусу деп билип кыдырган экен дой агабыз кыйладан чиркин кеп билип. Анан ажалдын түшүп той торуна, айласыз бүгүн өмүрдө жоктоонун келдик соңунан. Жараткан, эй, Теңир колдо деп, жамандык такыр болбо деп, өмүрүн тилеп бир кезде өстүргөн экен атабыз. Алыптыр бүгүн журтунун арубактан ой батасын, байланып кыргыз калкыма бүгүн байланып келип тургандар. Мына бул унайыстай баланын арбагын, ой, бүгүнүң айланып келип тургандыр. Эне. Эми өлүмгө гана кимдер чек коер? Өлөрүн билбес адамдын өмүрүн тилеп жүрөлүң өлкөдө калган адамдын. Чет жака далай барыптыр, чечилбес арман торунан аттың ай, ошо кыргыздар түшүп калабы? Кудуруп турган өмүрдүн кучагын келен жаябы, кубалап келген шум ажалы жаш кары дебей доңалабы? Жарышка түшкөн не балдар, ой, ошол ажалдын түшүп торундан арман күн кара жер кучактап чиркине калабы? Эбалле. Асылбек, бүгүн канакей ачыла турган убагың, ак калпак кыргыз эл келди чачыла турган убагың. Кыраным бүгүн ыр төгүп кыжылдай турган убагың, бураным бүгүн Манастын чакыра турган убагың, теңилдеп гана бүгүнү бакыра турган убагың, акындардын ынтымакаң, ой, Асылбек, чакырып турган убагың. Азыр, эй, залкарлар кетип арадан көрүнүп калган заманбы? Эки экиден той акындар бөлүнүп калган заманбы? Андай болбой, андай такылдачу кезинде Ашыкем менен, ой, Эстекем болбосо, Тууганбайдай аталар туурунан ыр төкчү, турган жерден сыр төкчү, агайын элген ыр төкчү, ачылган жерден шыр төкчү. Бөлүнгөндүң аталар көрбөсүн деп ырдачы, бөлүнгөндүң, ой, аталар эч убак бөлбөсүн деп ырдачу, акындын элиң эч качан өлбөсүн деп ырдачы. Теңирди сүйгөн кыргызым бар болсун деп ырдачу, Теңириме кыргызым жар болсун деп ырдачу. Азыр бөлүнбөй кыргыз, эй, ылайым, ушундай бөлүнүүдөн бир гана, ой, ошол сактасын Теңир Кудайым. Эбалле. Элиң Ала Тоодо мына бул агып жаткан суу эле, аталардын тилегиң ошол аккан суудай таза эле, жамандыкаң, ой, жаз эле. Азыр, ой, карап. Карап олтурсаң, мына жеткен жерден карачы жа, чарпышып калган турбайбы мен кыйынмын дегендер, жеке жай жең менен ошол жакадан тартышып калган турбайбы, тарыхты билбей такылдап айтышып калган турбайбы. Алардын адилет сөзүн ырдасын, ар убакта ушундай айтканын анда тыңдасын. Эми төрага болсоң, канакей, төгүлүп көргүн ылайым өзүңдөй Арыстанбектей акындын тукумун бир гана сактасын Теңир Кудайым. Эбале. Ой, бул төрага деп жатабы, төгүшөмүн деп келдим мен төкмөк акын катары. Иде. Ой, шаанилүү ырдап, Эсенбек, шакылдап калган экенсиң. Чоң сөздүң айтып, бу жерде чоң акындарга сен дагы жакындап калган экенсиң. Иде. Эми кайрадан чыкты калдың, аңа кадырлап тосуп алгыла. Экинчи чыкты калдың, аң элдерин тосуп алгыла. Эй, анткени ойлосоң, ушундай өмүрдө мигрант болуп иштешип, бактысын четтен издешип, күбүлдү кыргыздой тукуму айталыңандан ушуну. Сакалчан балдар төрөлдү, атадан бийик укугу. Эй, калкым колдоп турганда айтпай кантип нетели? Эй, биздин айтыш, Эсенбек, айтыштын болсун этеги, анткени ушундай болгон айтышты биз дагы бийик той сезели. Эми Анарбектей агабыз, ой, 500 000 сайып карачың айтыш кылган кезеги, анча мынча нерсени тартыш кылган кезеги, миграция деген балекет 15 миңдей жаштарды кайтыш кылган кезеги. Эми ушундай айтыш буйрусаң улансын деп ырдайлы, агайын тууган ар качан кубансын деп ырдайлы. Ой, айтылсын сөздүн аныгы, кагылайын, туугандар, залдын кайда жарымы? Эбакой. Биз айтыш кылсак мекенде, айтышукчулар чет элде. Биз айтыш кылсак бу жерден, айтышукчулар тиерде. Ай, торамсы дагы силерге бүгүн ырдай турган чагыбыз. Эй, ак батаңарды силердин тыңдай турган чагыбыз, ынтымакты буйруса чыңдай турган чагыбыз. Улуттун улуң айыс эскерилген кезеги, акындардын ырлары калыстардын жагынан текшерилген кезеги. Эми калгын силерге кыргыз деген улутту сактагандан бололу, өлгөн ошол арбакты даңктагандан бололу, ата салтын ар качан мактагандан бололу, мактагандан бололу. Биз экенбиз дүйнөнүн бир келип кеткен коногу, ошондуктан, туугандар, ынтымакта бололу. Эртеден бери мен дагы төгүлүп ырдап берсем деп, калайык калктын кашында көрүнүп ырдап берсем деп, эң алдыңарга келсем деп, термелерди даярдап, эң өзүңө келген убагың көңүлдөрдүң аярлап. Анткени ушул карасаң, ой, санаада күчөп жаракат, азыр сандаган ойдуң ой жаратат. Митингчилер, анан да мигранттар жүрөк канатат, жардылык бизден алыстап, жакшылык качандой жанашат. Эй, карачың, азыр башчысы чыкпай эл деген бака баш чоңдор бизде көп, бакыттын тоосун жер деген. Ошондуктан карачың, акындар болоттой эл деген. Эй, кырылды кыргыз, кырылды. Эй, кечээң ойлоп олтурсаң, кылымга жетпей арчасы, кыргыздын өлдү канчасы, хор болупту чындап чет элде колунан түшүп балтасы. Намыстанып башчылар назарын элге салсачы. Миң агайын тууган, карачы, жанымдагың Эсенбек ар бир ырын бекемдеп келип турган кезеги, өзүңөрдү жерден көрүп турган кезеги. Эми мигранттардын арбагы ыраазы болсо болгону, көбөйсүн деп тилейли. Кыргыздын дайым тойлору ар убакта бир болуп, кыргыз деген ким болгон, бар пейили кең болгон, бакыт деген эл болгон, телегейи тең болгон, Теңир деген эл болгон. Ошондуктан карачы, азыр карап олтурсаң, бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет. Бөлүнүп калды кыргыз деп, бөлөк элге кеп кетет. Азыр дин жактан дагы бөлүнүп, тим жактан дагы бөлүнүп, кайда бара жатабыз, кир жактан эле көрүнүп. Ошондуктан баарыбыз, жашыбыз менен карыбыз, кан Манастын баянын колдогондон бололу, ынтымакты бекемдеп оңдогондон бололу, ата салтын биз дагы колдогондон бололу. Ака ак балта менен Бакайдын аба балтан калган чоң жолун, эбегейсиз зор жолун жолдогондон бололу. Эмиң, агайын, тууган элимең, ой, бүгүн, эй, бүгүн айта тургандай чагыбыз, айтып бүтүп нечемдир, бүгүн кайта тургандай чагыбыз, маселесин кыргыздын көз алдына кыргыздын тарта турган чагыбыз. Силердей элдер бар болуп, биздин да бар экен тоодой багыбыз, эй. Анткени карап олтурсаң, миграцияң эле деп, кыргыздын нечемдой балдары кырылып кетти жандары. Груз 200 самолет келбей турган болсочу, мигрант кыргыз жаш балдар өлбөй турган болсочу, акырет дүйнө дегенди көрбөй турган болсочу, эй. Ар убакта ушундай ынтымак менен бир болуп, эй, укканыбыз дайым ыр болуп, баскан жолубуз шыр болуп, ар убак Манастын угуп туралы. Анткени сан миллион сап айткан сагаттан да так айткан манасчыларды колдойлу. Коңгуроо добуш күй черткен, козголбой күнү түн черткен комузчуларды сактайлы. Жамактатып айткан, жаттабай туруп шыр айткан акындарды колдойлу. Эбале. Чет элде жүргөн бир тууган баарыбыз жакындарды колдойлу. Э, баракелде, сүрөт туралы. Ой, атадан калган жерди айттың, мынаң ак калпак кийген элди айттың. Ал ырас, ушунун баарын сактайлы. Калпагын кийген кыргызды какшайлы жана мактайлы. Акынбыз ырас, ал Алланын берсе тилеги. Мына бул жолдон басыптыр, эгер Теңирдин берсе тилегин. Бүгүн бир жакшылык үчүн жолдогон жараткан кыргыз элимди Теңирим өзү колдойт деп, жамандык ушул жеримде болбойт дегендерди, ой, ылайым болтуруп турсаң, өмүрүн ача албай турат дагы да, атпай журттундой көңүлүн. Андыктан бүгүн тилейин ак калпак элдин өмүрүн. О, кагылайын, кыргызым, аралап келген карачы, октон Кудай сактасын, бар кылып турсун бир гана, жоктон Кудай сактасын. Э, жамгыр менен карачы, селден Кудай сактасын, түрүлүп келген душман бир, ой, ошол башкадан Кудай сактасын. Ар убак кыргыз калкыбыз каада салтын мынабу сактаган элден бололу, атабыздын конушун ар убакта мынабу башкаларга карматпай баттагандан бололу. Кан Манастын тукуму ылайым өйдөлөп турсун утуру. Ал эми Теңир сүйгөн эл тура жана сен айткандай телегейи тең тура, бакылдаса кыргыздын дал ошол бар бейли кең тура. Арабыздан мынабу ала жипти карачы актагандар көбөйдү, өз дининен башкага өткөндөрүң көбөйдү. Ой, өзгөнүн сүйлөп тарыхын көпкөндөрүң көбөйдү, кыргыздын сүрүп тарыхын четтеп четтеп алырас, ой, досум, четтегендер көбөйдү. Алардын мына баарысын айтыш керек бул жерде. Акын болсоң, ыр болот, ачылган жерде сыр болот, төкмө келсең, ыр болор, төгүлгөн жерде сыр болор. Ушулар келсе, мынабу угуп турган калкымдын үнү деп билем. Калың эл, карап карап отурсаң, асманыңда жылдызым, айланамда кыргызым толуп турсун дегеним, жамандык деген кыргыздан оолак болсун дегеним. Ырыстык келип элиме, ынтымак келсин жериме, бакыт кут келип элиме, байлык келсин жериме. Бакыт менен байлыкты бар кылса болду гой Теңирим. Ичинде аман болуп, кыргызым, өлкөнүң ошол сүйрөгөн эрендериң көп болсун, кабыштырган далайды кабыландар көп болсун. Төгүлгөн ой ушул сөз экен, кыргыздын төрт тарабы төп болсун. Эбали, аска жыйып тап. Эсенбек, жанымдагың эсен болсун, ырларың кыргыз үчүн бекем болсун. Мигрант ай сайын эскерилип, мындай айтыш кыргызда нечен болсун. Балган байгең кут болсун, Эсенбек дос. Таразанын ар качан ташы болгун. Элмирбек Жеңишбекти басып өткүн, бир аз жылдан акындардын башы болгун. Кыргызың коштошолу эмес эбиз, дагы да далай жолу теңешебиз. Улутту, кыргызды сактоо үчүн дагы да далай жолу кеңешебиз. Рахмат айтыш кылып бергендерге, рахмат алакан чаап келгендерге. Кууратпай дүйнөдө мигранттарды, Кудайым бейиш берсин өлгөндөргө. Ар ырдайбыз жакшы элимде, кээ бир кезде көрсөтөт ас жериңди. Аман болсун анакем, баш теңирчи, эсен болсун Эсенбек жаш теңирчиң ай. Эбали, баракелде. Убакыт бүтүп калды. Улук бол, мейли кичик бол, ар сөзүңдү ушундай аштап калган экенсиң, кадамыңдың Асылбек тактап калган экенсиң. Теңирчилердин ой айткан сөздөрүн сен да жаттап калган экенсиң. Ой, баракелде. Арбак уздуу болсун келинибиз, сүт толуп турса экен дейм желинибиз. Кыргызга ынтымак, тынчтык берип, ырыскысын төгө берсин теңирибиз ай. Эбали. Чоң рахмат. Асылбек Маратов.